Чубагажы Жалилов 45 жашында дүйнөдөн кайтты. Бүгүн 11 июлда белгилүү дин алымы Чубагажы Жалилов 45 жашында дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу анын жакындары билдиришти. Экс-муфти жана уламалар кеңешинин мурдагы мүчөсү диний ишмер Чубагажы Жалилов бүгүн түнү оор абалда улуттук госпиталга алынып келингени кабарланган. Бирок көп өтпөй эле ал пневмониядан улам каза болгондугу кабарланды. Диний ишмер Чубагажы Жалилов 1975 жылы 21 январда Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районундагы Баймундуз айылында туулган. Орто мектепте алтын медаль менен, ал эми жогорку окуу жайларды кызыл диплом менен бүтүргөн. Ал 1975 жылы 21 январда Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районундагы Баймундуз айылында туулган. 1992-1996 жылдары Азирети Умар атындагы Кыргызстан Ислам университетинде, 2000-2002 жылдары Сауд Арабиясындагы Аль-Куро эл аралык университетинин алдындагы Араб тили институтунда, 2002-2006 жылдары аталган университетте фихр боюнча билим алган. Чубагажы Жалилов 2010-2012 жылдары Кыргызстандын Азирети муфтийи кызматын аркалаган. Муфтий болуп иштеп турган убагында коррупцияга каршы бир топ реформаларды жасаган. Дин алымы ушул жылдын 16 июнунда эле Кыргызстан мусулмандарынын Аалымдар кеңешинин мүчөлүгүнөн чыгуу боюнча арыз жазган эле. Ал коомчулуктагы кырдаал тууралуу өз пикирин ачык айтып келген.